Урматтуу көрөрмандар, эфирде «Келечекке карай жол» көрсөтүүсүнүн негизинде Тен Сай окуу өнүктүрүү борборунун окуучуларынын жалпы республикалык тестке кандай даярданып атканын көрөлү деп биз бүгүн окуу борборго келдик. Анда эмесе кеттик. Жөн эле отура берсең, убакыт учкан куштай деп айтышат. Бул жерде биз келгенде эле аябай сонун сөздөрдү көрүп турабыз, мотивация берген. Алардын бири: «Кыйынчылыкты көргөндө гана эңсеген жетесиң», — дейт. Тен Сай окуу өнүктүрүү борборунун окуучулары да аябай эмгектенип окуп жатса керек. Анда эмесе кеттик. Саламатсыңарбы, кыздар! Саламатсызбы! Мен Абуталиева Үмүтай, КТРК телеканалынын журналисти болом. Силердин окуу борборуңар тууралуу маалымат алганы келдим. Маалымат менен бөлүшсөңөр. Саламатсызбы! Саламатчылык. Макул, анда биз Тен Сай окуу борбору менен таанышып өтөйүк. Сиздин ушул учурда келгениңиз жакшы болуптур, себеби азыр биз алгебра сабагын бүтүп, 12.90 8ге чыккан болчубуз. Ушул учурдан пайдаланып, мен сизди Тен Сай окуу борборубуз менен тааныштыра кетсем. Негизинен эле алганда, бул Тен Сай дегенди япон тилинен которгондо бизге гений деп которулат. Жана кошумча бизде ЖРТга даярдоо гана эмес, бул жерде ментальная арифметика жана корей, англис тил курстары бар. Силер ошондо ЖРТга даярдоо боюнча окуйсуңарбы? Ооба, ошондой. Эмне үчүн ушул Тен Сай окуу өнүктүрүү борборун тандадыңар? Башка деле окуу борборлор бар да. Себеби бул жерде мурунку бүтүп кеткен окуучулардын деңгээли өтө күчтүү, ошон үчүн биз дагы Тен Сай окуу борборун тандап алдык. Анда эмесе мен сизди өзүбүздүн группа менен тааныштырайын. Анда эмесе өзүңүз суроолоруңузду бере берсеңиз болот. Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз, алдыңызда кандай пландарды коюп атасыз, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Менин атым Карида. Бул жерде окугандан бери максаттарымды кеңири коюп, өзүм ишимди баштадым. Турцияга тапшырайын деп атам. Турцияга. Ошол Турцияга тапшырайын деп атыпсыз. Кандай пландарды коюп атасыз? Мен анда на турецком объясню. Кош келипсиз. Hayatta en istediğim şey oyuncu olmak istedim. Yani benim mesleğim oyuncudur. Şu an Türkiye'ye gitmek istiyorum. Türkiye'de Bursa diye ilçede, orada Karadağ diye üniversitede kalmak. Ama Kırgızistan'da kalsam bile olur. Şu an Manas Üniversitesi'ni seçiyorum. Burada Ten Say'da okuyorum şu an. Yani okumak burada zor oldu. Yani onu bekliyoruz şu an. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Чын эле аябай сонун даярданып жатыптыр. Анда эмесе биз башка окуучулардан дагы сурап көрсөк. Анда эмесе биз кийинки окуучудан өзүнүн оюну, келечекке койгон пландарыны сурайбыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Менин атым Мырзабек. Чек орто мектебинде окуйм, 11-классында. Сизге бир суроом бар да, эмне үчүн Тен Сай окуу өнүктүрүү борборун тандадыңыз? Мен келечекке койгон максатым Манас университетинде окуу, ОРТдан мыкты балл алуу. Ошол эле 190 балл, 200 баллды көздөп келдик. Ал баллга жетиш үчүн Тен Сай окуу борборуна окууну чечтик. Азыр Тен Сай окуу борбору мыкты билим берип жатат, баары жакшы. Баары жакшы, ошол келечекке койгон максаттарыбызга жетиш үчүн Тен Сайга келдик. Эң рахмат, окууларыңызга ийгилик. Буюрса, жыйынтыгын мыкты деп күтөбүз. Бүгүнкү биздин репортажыбыз аяктады.